Ассалому алейкум, достор! Бүгүн сиздерге мен кантип эле 1 доллар бекер телефонуңарга чыгарганын көрсөтөм. Мына, достор, любой сайтка кирип, видеонун астына ссылканы бассаңар, любой браузерге кирип, ушул сайтка түшөсүңөр. Достор, мына менин балансымда 18 доллар. Бул сайт кэшбэк сайт болот. Бул сайт уже 3-4 жылдан бери иштейт. Азыр полный версия кылсам, мына көрөсүңөр, достор, ушундай болот. Компьютерден кирсеңер, бул жерде регистрация кылып туруп, имейлиңарды подтвердить этесиңер дагы, номер телефонуңарды кошосуңар. Ошондо силер, мисалы, ошол телефон кошкондо, бул Россияда эле иштесе керек. Россиядагы туугандар ушинтип 1 доллар бесплатный эле алып алсаңар болот. Анан мен силерге азыр ошону көрсөтөйүн дегем. Кай жерге киребиз? Меню басып туруп, «Подарки» дегенге киресиңер, достор. Жогору жагында болчу. Так, «Подарки», «Показывать всегда». Ушул жерде эң астын көрсөңөр, эң астында болот. Азыр көрсөтөм силерге. Мына, достор, «1 доллар за один день» деп турат, кэшбэк до 57 рублей, 57 рубль. Мисалы, бир суткада ошону силерге берет. Ошону «Покупать лицензия» кыласыңар, ал бесплатный. Анан кийин бир суткадан кийин силердин балансыңарда уже 1 доллар болот. Достор, менин балансымда азыр 18 доллар. Бул акчаны любой кошелегиңарга чыгарсаңар болот. Каналга жазылгыла.